çekiyiz, uğravasın, davasız, dert basmasın. Önür bilimiyiz, ösür bulsun, kırmanız, eğim git olsun. Molçuluk bolsun, tokçuluk bolsun. Ötüm erimdü, rayımı çeksiz Allah atmenen, atmenin. Barınlarga yaratkandın tınştığı meyrimi bereket olsun. Айлардың сұлтаны олған рамазан айында ар бір ниетізден баштап ешізге чейін ке, бардығына Құдай тааланын алдында қалыс ниетменен менен жана болсын болсун тилейбиз урматтуу мусулман бир туугандар бүгүн сиздер менен баарлаша турган рамазан жана берешендік жомарттық туралы болмокчу бүгүнкү студиябыздын коногу сіздер таныштыр тааныштырып кетсем Adep Paşat'ı dini uyumunun atkar uçu töreğası Akinbay Ulu Askarbek ağayız. Gel oturat. Assalamu alaikum ağay. Bizden çankırıza cevap verip geldiğiniz için sizlere teren rahatsızlık bilgisayarız. Allah alamış ol. Ramazan'da her bir atkar atkan işlerinizde birer inşallah özünün yakışıklılığı nuru olup havalı kılsın diyebilsin. Söz başın e, başlardan burada e, ağaya itseniz e, Ramazan kandayı ötür atat e, buyursa e, алдыга қойған ушул рамазанда пландаган иштериңиздер өзүнүн чеги менен баратса керек Құдай таалам ушул адам баласын жаратканда эле анын жаратылышына берешендикти кошо жараткан деп айтышат экен аалымдарыбыз мына ошол берешендик ошол жоомарттык рамазан айында дағы көп мындай ортоо чыгат деп айтылат да сөз басын ушундан баштап берсеңиз анда ассаламу алейкум урматтуу мұсылман бир туугандар көптөн бери күткөн он бир айдын султаны рамазан айы кіріп келді алла таалам ушул рамазан айы менен баарыбызга жакшылыктарыны берекесин берген болсун ә, жоғарыда айтқандай эле ә, рамазан айы берешендердин айы екен алла таалам әрбір пендесін жаратқанда жаратканда ә, өзүнүн сыпаттарын тактап айтқанда мисалы аллахтын раззак деген сыпаты бола тұрған болса ошол разақ деген сыпатка жауап бере турган кудай тааланын ошо пендесиге дагы ошондой бір өзгөчөлүктү қоса жаратат екен табиятында ә. ошол бар екен мына ошол кудай тааланын ысымдарынан бири ал карим же экинчи бир аты ысымы ал жаат алла тааланын жомарттыгы мына ошол жомарттык дагы көбүрөөк пенделерде өзгөчө пайгамбарыбыз саллаллаху алейи жашоосуна карай турган болсок өзгөчө ушул рамазанда ушунчалык жомарттык артчу экен демек пайгамбарыбыздын эң жакын кутман сахабалары рамазанды тоскон мезгилде алты айлап тосуп алып алты айлап узаткан ушундай бир берекелүү айга кирдик hmm. кудай таалам ушул рамазан айды мындайча айтканда бизге жылына бир жолу жиберип ошол рамазандын урматы менен соопторго жетип кээ бир кеткен кемчилик каталарыбыздын ошолорду тазалап жууганга мүмкүнчүлүк жаратат экен мына ошол мүмкүнчүлүктү ким колдонгон болсо ал адам кандай бактылуу деп пайгамбарыбыз кайра кайра эскертип өтөт экен эми ә, Алла таалам курани каримде көптөгөн аяттарында ушул берешендик жогоруда сиз айткандай берешендик же жоомарттык деген мааниге келген сыпаттарды момунга өтө көп басым жасап өтөт ошондой эле пайгамбарыбыз дагы саллаллаху алейи вассалам өз хадистеринде дагы айтып өтөт бул берешендик ә, биринчиден аллах таалага ыйман тарабынан ишенген адамдын бир сыпаты экен ә, демек бунун биринчи шарты момун ә, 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 момун гана ошо берешен боло алат экен аллах үчүн бере алат экен ал эми ичинде мындайча айтканда сырты мусулман болуп ичинде ыйманы жок эки жүздүү инсандар берешендик кыла албайт экен кудай жолунда бере албайт экен мына ошону менен айырмаланып калат экен ошон үчүн алла таала куран каримде бакара сүрөсүндө алла таала бакара сүрөсүндө ошол аллах жолунда берген берешендик кылган инсандарды бир дан сыяктуу дейт дейді. данды бір үрөөндү сепкен мезгілде баяғы үрөөндөн кейде біз көрген Бір бас шығарыш мүмкін кейде жети бас чыгарат екен ар бир башта жүздөн дан берет дейт бул дегени кудай таалам кейде бір соопту оно эселесе хадиске таянсақ кейбір бар екен өзгөчө рамазан айында бұл жети жүзгө чейин миңге чейин миңден да арттырып бере турган ошондой бир берешендиктердин айга кирдик тактап айтканда бир сооптордун эселенип турган ар бир күнү дагы ар бир түнү дагы майрам болгон ошондой бир рамазан айынын сооптордун сезонуна кирдик демек бир берешендик кыла албай аткан бир жоомарттык кыла албай аткан бир мусулман бир тууганыбыз ушул рамазан айында biraz hareket kılan bolsa, işe için bekem degen bolsa, söz türde aldı ile katarına koşulu bir küçük eken de olsa. E, Peygamberimiz bir hadisinde münti beskertet, vallazi nafsi biyadihi, Allah Ta'lığa uşunday kasam menen baştaydı. La halufu fab saim atyabu inda Allah misk. Ramazan ayında orozosun karmap, oğuzdan bayağı aşkazanın boşuğa mezgilde çıkan jağımsız bir jüt ошол жагымсыз жыт дагы рамазандын урматы үчүн аллахтын алдында бейиштеги жыпар жыттардан жогору турат дейт ушул хадиске таянып аалымдарыбыз эгерде бир адам орозо кармап эле аллах тааланын буйруган амалдарын аткарып күнөөлөрдөн тыйылган болсо ооздон чыккан жыттын дагы кадыры ошондо жогору болгон болсо бул адам эгерде бир жетимдин башын сылап колдон келген бир жакшылык кылган болсо жок эле дегенде материалдык эмес моралдык бир адамдын көңүл көтөрүп баягы адамга бир қуаныш тартулаған болса мұның соону алла таала өзі ғана береді екен да көрдүңүзбү сиз айтқанда бұл рамазан айы бізге ушунчалык бір мүмкүнчүлүк бір ай екен анткени пайғамбарымыз егер рамазан айы келген болса бейиштин рахмат алла тааланын рахмат эшиктери ашылып тозок эшиктер жабылып шайтандар кишенделет дейді шайтандар кишенделип напсилер тизгинделип тұрған мезгілде біз үшін чоң бір мүмкүнчүлүк екен ошол жомарттардың қатарына ш демек кудай тааладан ошондой бир чоң үмүт кылышыбыз керек экен ушул куттуу рамазан айында бизди дагы баарыбызды ошол берешендердин катарына жоомарттардын катарына кошулуусун кудайдан тилешибиз керек экен да бул орозо негизи кедей кембагалдарга бир камкордукту пайда кылат деген көп сөздөр айтылат да ушул жаатта дагы бир коомчулукка бир айта кетсеңиз эми инсандар баяғы абалга жараша материалдық абалга жараша бөлінеді экен да адамдар ачкачылык эмне экенин билбегендер бар екен ошол бул адамдын балким эрте менен баягы эртең мененки жеген тамағы же түшкү тамак же кечки тамак деген нерсеси болбогондор бар экен тактап айтканда булардын баягы қазаны тынбай иштеп турган адамдар бар экен булар тынбай баягы тамак жеп турган адамдар булар үчүн рамазан чоң бир мугалим экен рамазанда баягы өзүнүн чөйрөсүндөгү муктаж адамдардын кыйынчылыгын ошондо гана сезе алат экен мына элестетип көрүңүз өтө баягы күндүн узарган мезгилде орозо кармап ысык күн ысык талаа жумушта иштейсиз мына ошондой мезгилде суусап чаңкап анан ооз ачарга бир жарым саат калган мезгилде билбейм он беш мүнөт калган мезгилде баягы суунун кадырын ушундай mm -hmm. билет экенбиз ә, бир китепте жазып егер де том том китеп оқысаңыз ошол суның қандай адамға пайдасы бар екенін окугандан көрі дейді. ошол орозо қармап тұрып дейді. анан ошол чаңқап сусап баяғы 10 минут 15 минут суны қарап тұрған турган да, көбірек суның пайдасын сізге мындай түшүндүрүп берет экен да көрдүңүзбү mm -hmm. демек ошол астыңыздағы бір толтура бір мүмкүнчүлүктөрдүн кадырын бир гана рамазанда ғана, ғана, ғана дагы дагы жакшы түшүнөт экенбиз да ошон үчүн бул баягы а демек ушундай мен курсагым ачкандай ушундай бир муктаж адамдар бар экен дегенди рамазанда дагы көбүрөөк жашайт экенбиз анан ошого жараша бей кедейлерге жардамдарды дагы көбүрөөк көрсөтө баштайт экен да жанаги пенде жогоруда айттык го бир хадисте пайгамбарыбыз ушул рамазанда шайтандар кишенделип нафсилер баягы тизгинделип турган мезгилде адам табигый эмнесин жашайт экен ошондо да эгер баягы мүмкүнчүлүктү колдон колдоно алса егер колдоно албаса ошол кудай таалам берген мээриминен егер пайдалана албаса аны дагы жаша албагандар бар екен кудай hmm. таалам дагы көбүрөөк мын ә, баягы биз коомчулук менен ислам жашайт экенбиз да ошол кимдир ә, бирөө жашап ошону көрсөтөт экен анан ошого үлгү болуп анан жашайт экенбиз анан ошол жакшылыктан кичине болсо дагы мен дагы баягы аракет кылып калайын деп ушул рамазанда беришендигибиз артат экен hmm. динибиздин негиздеринде кээ бир хадистерде аалымдарыбыз айтып калат оң колуң бергенде сол колуң сол колуң көрбөш керек маселеси бирок ошол эле учурда кээ бир ошол берген кишилерди элге айтсаңар деген сыяктуу дагы сөздөрдү айтат да албетте ушул экөөнү кантип бир деп түшүнсөк болот негизинен адам баласы баягы кемчилиги менен адам экен да ар бир ибадатты аткарган мезгилде башында бир рыя деген эл көрсүн деген нерсе бул сөзсүз бул адамда табигый бир нерсе экен бирок ислам ааламында мындай бир жакшы бир эреже бар экен Ә ихлас дейді рыя деген эл көрсін деген бұл ихласқа чоң көпүрө болуп берет дейт адам башына бір ішті бір жақсы құдай тағала ыраазы боло отырған бір ішті бастап атканда бұл намаз болсын орозо болсын зекет болсын ушул берешедик садақа беру болсын ушундай иштерди бастағанда аздыр көптүр ал адамда сөзсүз екен. экен hmm. бірақ ошол нерсени атқарып отырып аткарып отуруп анан баягы ыхласка жетет мисалы азирети али радиалланохтун ә, жақсы бір сипаты бар екен бұл азирети али радиалланох бул эми улуу сахабалар булар рыя деген нерсени басып өткөн буларда андай нерсе болбойт аны ойлоп та бизге мындай айтканда ойлосок дагы күнөө болуп эсептенет бул заттар кээде күндүздөрү берген экен кээ бир учурларда берген кээде адамдарга көрсөтүп берген экен кээде жашырып берген учурлар болгон экен мына ошонон биз кээде баягы коомчулук ошондой экен да бизден кээ бир бир туугандарыбыз бар мисалы мисалы мына түштүктө дейлик өзбек бир туугандарыбыз баягы чөйрөсү эскиден баягы исламды кармап ибадат кылганда же баягы садака зекет берген мезгилде булар жашырып бергенге уже баягы ошондой даражага жетип калды а бизде кыргыз элинде бул нерсе дагы кийинирээк бир аз кийинирээк ойгонгондуктан кээде ошол нерсени баягы өзгөчө парз ибадаттарды жасап көрсөтүп үлгү болуп элге көрсөтүү дагы дагы бизге жакшыраак экен үлгү болот экен да демек баягы адамдардын кылган иши биринчиден ниеттерге жараша экен да демек ошол элди көрсөтүп бергендердин дагы эске алып кое турган маселеси бул ниеттерин эч кылыш керек экен да бир эл көрдүн артынан түшүп алган болсо анда ал сообу жараксыз болуп калышы мүмкүн да толугу менен э кече жакында бир биздин улуу эле агайлардан университетте мугалим болгон агайлардан бирөө айтат жакында дейт бир мамлекеттик кызматта иштеген бирөө ооз чар берип коеюн деп жакындарын чакырыптыр дейт анан бизди да чакырыптыр дейт барсак байкуш эми жакшы баягы чын жүрөктөн дасторкон салыптыр дейт анан дасторкондо арак турат дейтэми бул деген байкуш баягы берейин деп атат бирок жол жобосун билбейт экен балким көрбөдү же бирөө айткан адам болгон жок дегендей демек ушуга сизге окшогон бизге окшогон мындайча айтканда намаз менен ибадат менен алектенген адамдар же айтып же ошону жашап көрсөтмөйүнчө адамдар билбейт экен ошого ушул тармактарда бизге эмне керек экен үлгү керек экен ооба бүгүнкү күндө аллага шүгүрлөр болсун аалымдарыбыз устаздарыбыз бул жаатта көптөгөн баяндарын түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атат да сиздердин шул адеп аат диний уюму дагы бул коомчулукту берешендикке ушундай бир кол ачыктыкка чакырууда көптөгөн жакшы иштерди алып барып атасыздар да баарыбыз күбө болуп жүрөбүз мына жыйырма жылдык тарыхыңыздар бар дегендей сіздердің ушул диний уюмга дагы атайын коомчулук тарабынан ушул садақалар зекеттер же болбосо ушул кайрымдуулуктар келеби егер келген болса сіздер аларды каяктарга жумшайсыздар кандай кыласыздар Ол адеп башаты диний уюмунун ашылғанына быйыл 20 жыл толық болды. адеп башаты диний уюмунун ашылуының баягы алгачкы максаттарынан эң биринчи орунга койгон максаттардын биз дайыма елгеміне деп келеміз, Ошол жакшылыкты бөлүшсөк баягы жакшы бир сөз бар экен жакшылыкты бөлүшкөн сайын көбөйөт анан адам башына келген мусийбатты бөлүшкөн сайын азаят дегендей анан экинчи дагы бир жакшы бир сөздү дайыма девиз катары колдонуп келебиз эмне де дейт тегирмен ташы ташма суу менен айланбайт тегирмен ташы өзен суу менен айланат болсо ошол максатта ошол кыргыз элини динибиздин баалуулуктары менен жуурулуштуруп ошолорду да ойготсок деген максатта албетте бул кыргыз элине арабтар келип үлгү болуп курбандыктар менен дагы башка соо иштер менен мечиттер менен медресе мектептер менен орозоо ооз рамазан айы келген мезгилде баягы муктаждарга жардам пакеттери менен үлгү болду түркиядан келди пакистандан келди башка биздин мусулмандар келди бирок биз дагы ошону мына кудайга шүгүр арада жыйырма жыл өтүптүр биз дайыма элибизди ойготуу максатында өзүбүздөн болсо эми араптардан алып келсек болобу болот эле башка улуттан алып келсек болот эле бирок өзүбүздүн эр азаматтарыбыз бар мына ошолордун бере турган берейин деген нерсесини биз эмне кылдык туура багытка үлгү болсун баягыларга биз бир көпүрө болуп берели деп дайыма үгүттөп келебиз үндөп келебиз мисалы сиз айткандай рамазан айында болсун курбан айтта болсун ошондой каяка беришин билбегендерге эмне кылабыз ошо багыт багыт беребиз анан өзүлөрү да келип катталгандар болот ушундай бир муктажбыз тияка барса кабыл албаган албады дегендерге биз дагы колдон келишинче соо иштерди аткарып кел мисалы жападан жалгыз биздин кыргызстанда ислам университетибиз бар анан бир канча ислам институттар бар медреселер бар мына ошондой окуу жайларыбызда окуган студенттерибиз бар мына ошолорго азыр көптөр колдон келишинче кайрымдуулук жаактарына биз даы уюштуруп келебиз мен жаралдым дүйнөдө жашап жүрөм баскан жолум каткырык мазак күмөн коомдун жутуп алгандай аң сезимин кой коемун турса да артып күнөөм келсе кокус акыркы таң аткан күн ку кекиртек себеби азаптардын куу дарактай сооп байлап мөмө бербес кантип арам астына жараткандын жайнамаска жаш төгүп ыйлай албай ата энемдин колун өөп сыйлай албай жакыр тарткан чөнтөгү жан дүйнөсү элим үчүн жан кейип туйлай албай кантип турам астында жаратканды баба жолун байытып улабасам байкуш көрсөм жүзүмдү бура качам кара курсак тогуна топук кылып бир жетимдин башынан сылабасам кантип турам астында жаратканды болуп үмүтүм өкчөлгөн миң чиеленген багытым төрт бөлгөнмүн чындыкты жаап тилимдин калп айтканын акыретте сүйлөсө көз көргөнүн кантип турам астында жараткандын туман басып көзүмдү дардаңдасам түккө турбас акча үчүн жалмаңдасам ар мүнөттө жүзүмдү алмаштырып адам болбой калуудан арданбасам кантип турам астында жаратканды алганымдын артыгын бере албасам ар намыска азыртан келе албасам кур напсиме мойнуман жетеленип убакытты пайдама жеңе албасам кантип турам астында жараткандын кеңкейемин өмүрдөн түр күткөнгө эмне таптым түбөлүк түркүк жерде айткылачы кайсыл кылган ишиме мактанайын силер менен коштошуп күн бүткөндө аскарбек агай сиз он жылдан ашык египет жергесинде илим алып келдиңиз ошол жақта он жылдан ашып жүргөн болсаңыз, он жылдан ашык орозого күйе болдуңуз дегендей рамазан айларын ошол жакта өткөрдүңүз андан мына окууңузду бітіп келгенден бері кыргызстанда да эле жыйырма жылдан ашык убакыт өтүптүр ошол египет жериндеги эми арабтар жашайт да ал жакта ошолордун рамазандагы бир рамазан аурасы атмосферасы менен дагы көбүрөөк ушул кайрымдуулук жаатында берешени жагында биздин ушул кыргыз элинин у рамазан айындагы берешендиги кайрымдуулугу кандай бир окшоштуктары же айырмачылыктары ушул тууралуу да бир кеп кылсаңыз арабтарда өзгөчө ошо египетте рамазан келген мезгилде бири бирин куттуктаганда рамазан карим деп куттукташат hmm. бул дегени рамазан жомарт десе деп ошондой куттуктаса экинчи адам жооп берип атканда алла акрам дейт алла таала рамазандан дагы hmm. жомарт дейт эми бул дегени өтө жакшы бир жөрөлгө экен рамазан келатат дегенде өзгөчө баягы байлар колунда барлар ошол рамазанга даяндыгын кылат мисалы биздин кыргызстанда сиз айткандай экөөнүн айырмасы бір адам жақын өткен болса атасы өтті же апасын көзү болса же жақыны баласы арқасынан эле бір баягы өт жайга жайға қойып қойыла эле малдар сойылып атат қатарынан жылқылар сойылып атат арабтарда ал нәрсе жоқ алар ошол бирди бирди миң кыла турган соопту эмне кылат күтүшөт бул рамазан айда рамазан ай келген мезгилде ошол кыла турган жакшылыктарына сооп иштерине муну балким ифтарлык менен озачар менен же баягыларды бир баштыктар менен азык түлүктөр менен ошентип даярдап рамазан келиши менен эмне кылышат ушундай берешендик артат мына ошол баягы балким кошунаңыз бир колунда бар адам банкир деп коелуб банкте иштейт бирок рамазанга келгенде ушунчалык жоомарттык артып берешендиг артып мындайча айтканда ошол муктаждар менен өзі тамақ жасап алып түшіп тұрып анан ошолор менен чогуу отуруп тамак жегендерди көрдүк да мына ошол нерсе адамдарга ушунчалык таасир берет экен мен ушул кыргыз элинде ушул нерсе болсо бул только эле баягы акчалай берип коюш эмес материалдык анан моралдык жактан дагы берешен болсо кечире алса мисалы атасы бир апасы бир болгондор бар он жылдап жыйырма жылдап тескери карап мамиле кылбай мамилени үзүп койгондор бар кошунасы hmm. бар жарым метрди талашып соттошуп жүргөндөр бар дагы hmm. башкалар рамазан чыгып кетип баратат бирок ошол бир тууганы менен бир дасторкондо отуруп тамак жей албайт мына ошолорду кечирүү бул берешендиктин эң баягы туу чокусу да кудай таалам бизде талап кылган эмнелери ошолор кошунасы менен бир жок дегенде рамазанда олтуруп бир дасторкондо чай иче албагандар бар дегендей айтайын деген нерсем ошол каирде биз турган биз жашаган мезгилде жыйырма миллион калк каирде жашаган болсо балким азыр отуз миллионго жакындап калды ошол ооз ачар болгон мезгилде баягы ызылдаган баягы машина транспорттор баягы токтоп калат баары баягы ийиндеринибаягы үйлөрүнө кирип билбейм ооз чаарга баягы конок боло турган жерлерге шашып баягы баардыгы ошол жака кирип кетет эми <маза> ошол рамазан чындап баягы жерде жашалат да а <маза> бизде эми жашалат бирок кимде кандай кээбирлер үчүн рамазан өткөнкү мне февраль айындай январдайдей эле ошондой эле катардагыдай эле бир ай катары каралып калат бирок кудайга шүгүр баягы биздин эң алгачкы келген мезгилдебагы жыйырма жыл болуптур ошол мезгилдеги рамазан менен азыркы рамазандын ортосуа өтө чоң айырма бар кудайга шүгүр мисалы тойканалар болсун кафелер болсун билбейм чайханаларга барсаңыз орун таппайсыз баары эмнеге баягы ифтарды карап отурат ооз ачар бул эмне деген кудай тааланын бизге берген чоң белеги да чоң белеги бул кудай тааланын мындайча айтканда бизге аманат қылып берген бір белегі мына ошонун биз кадырына жетишибиз керек деген демек кудайга шүгүр ошол жыйырма жылдан бери биздин коомчулукта дагы ошол рамазан айындагы берешендик жоомарттык маселелеринде бир топ эле коомчулугубузда белгилүү бир жерге жетип калганыбызды биз күбө болуп атабыз бир маселеси болуп атат да айтсаңыз ушул аалымдардын сөзү китептерде ушинтип айтылып калат экен кайрымдуулукта ысырап жок депчи муну қандай түшүнсөк соқ кээ бирлер ушул сөзді түзме түз алып алып эле мысалы өзүңөр айтасыңар кайрымдуук ысрап жоқ деп анан кайра эле өзүңөр деген сияқты маселелер кетип атпайбы ушун да бир ачыктап кетсеңиз улуу имам мазхаб жолбасшы өз имам азам хазиреттеринин айтқан жакшы бір сөз бар екен хайра фил фил исраф исрафа хайр дейді бұл деген мағынасы сөздүн мааниси исрапкерчиликте исрапкордукта жакшылык жоқ мына ошондой эле жакшылыкта исрапкерчилик жоқ дейді бұл деген сөз эмне сиз де құдай жолында, құдай таалам ыраазы боло тұрған жерге бұл берсеңиз бул болып болуп эсептелбейт бирок ошону берип аткан өзіңіздің мақамыңызды, макамыңызды мансабыңызды ошоны атақ атак елге элге билгизип коеюн дей тұрған болсаңыз, анда бұл алла разы боло тұрған нерсе емес. мына ошол ниетке жараша ниетке жараша Дейлік, ошол кудай жолунда бир мектеп салып отасыз, медресе салып отасыз, жол оңдоп атасыз көпүрөэмне кылып атасыз мына ошол жакшы иштерди кылып аткан мезгилде өзүңүздүн баягы эмнеңизди элге угузуп коеюн көрсөтүп коеюн дебестен кылган болсоңуз бул жолго канча берсеңиз бул исырапкерчиликке кирбейт экен ошондой эле ошондой эле кээде баягы максатсыз кээ бир эмнелер болуп атат исырапкерчиликке баягындай жумшаган эмнелер болуп тойлор болуп атат дагы башка нерселер болуп эми жашообузда бир коомчулукта өтө көп нерселер бар да мына бер ошону берип аткан бир күндө миңдеген миллиондогон сомдор сапырылып кетип баратат максатсыз жумшалып кетип баратат мына ошону кимдир бирөө баягы кудай жолдо бердим деп бая ойлоп калат бирок бул алла таала ыраазы болбой турган жерлер мына ошол канча берсеңиз да бул сооп болуп эсептелбейт дегенде анда болсо ошол коомчулугубузда бир кайрымдуу иш жасайынчы деген эр азамат боорукер адамдарыбыз сөзсүз түрдө диний аалымдардан молдокелерден устаздардан келип сураш керек экен да демек мен ушундай бир жакшы иш жасайын деп атам ушул канчалык деңгээлде динибизге туура келет дегендей э кыяматта ар бир эшиктен баягы жакшы амалдар өтүп өтүп туруп анан акырында ихлас деген эшик болот экен мына ошол ихлас деген чын жүрөктөн алла ыраазы боло турган деген маанидеги амал ошол гана эшиктен өтөт экен тактап айтканда сиздин кылган амалыңыз элдин астында сооптой болып көрүнүшү мүмкін бірақ сиздин жүрегіңіздегі ниетке жараша ошон үчүн сиз айткандай ошо дин кызматкерлери устаздар бар ошо мешіт имамдары бар ошоға барып ошол бир тыйын тапсаңыз дагын ошону жумшаштын жолун үйрөнүп баягы сурасаңыз анткени кыяматта алла таалам бул байлыкты мүлктү каяктан таптың деп баягы булагынан бир эсеп кысап сураса экинчи муну каякка жумшадың деп дагы анын эсебин сурайт дейт ошон үчүн тапкан жактын эле эсебин бербестен аны жумшаган жактын дагы эсебин беришти ойлонуш керек ошон үчүн баягы ә... балким баягы хадистерде келет го адам ажыга барып атат умраларга барып атат башка иштерди кылып атат мына ошол кылган жакшылыктарды кудай таалам кыяматта эмне кылат экен адамдын жүзүнө урат экен мындай кылган ажылыгың менен мындай кылган садакаң менен мен ага муктаж эмесмин деп кудай сактасын баягы рыяга кирип калганда айтат да Но, no, рамазан айындағы ә, сол берешендик қылам деген жоомарттык кылам деген бір туугандарга сиздин ә, мындай бір бағытыңыз кандай болады эле қойылған туура бул берешендик атайын боюнча керек та ә, зекетинен бастап садақасына чейінші, бірақ бүгінгі күндө дағы көбүрөөк ушул сіздің ә, мындай бір анализіңізде бір дагы багытталса жақсы болады деген ә, сунуштарыңызды айтсаңыз негизинен кудайдын алдында чоң сооп же кичине деген нерсе жок экен баягы кылынган жакшылыктын ичинде ыклас болгон болсо чын жүрөктөн аллахтын ыраазычылыгы көздөлгөн болсо бул аллахтын алдында чоң болуп эсептелет экен эми элибиз кудайга шүгүр баягы сооп деген нерсеге кудайга шүгүр күндөн күнгө баягы несі артып барып атат мына ошолорду эми менин жеке оюм ошондой эле биздин ушул адеп паша дини уюмунун дагы көбүрөөк басым жасаган маселеси үч нерсеге көбүрөөк басым жасайбыз улуу устаттардан эмне дейт заманыбыздын көйгөйү үч чоң көйгөйү бар дейт үч чоң көйгөй мына ошол көйгөйдү чечмейинче үммөт бул коом жакшылыкка жетпейт деген мааниде булар кайсылар десе биринчиси бөлүнүп жарылуу дейт бөлүнүп жарылуу сен түндүктөн сен түштүктөн дагы ууру ууру болуп бөлүнүү деген нерселер бар дегенде биринчиси сен ал жамаат сен бул жамаат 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 болуп бөлүнүү деген нерсе экинчиси жакырчылык дейт жакырчылык бул чоң бул адамның башында бір балаээ екен да жакырчылык болған болса үй бүлө ажырашы мүмкін басқа болушы мүмкін қысқасы ошол жаман нерсеге алып келет екен үчүнчүсү негизгиси бул сабатсыздык дейт түркөйлік дейді hmm. түркөйлік анан аалымдар ушул үш нерсени изилдеп көргөндө анализдегенде бул билимге көбүрөөк мына ошол үчүнчү проблема болгон да негизгиси болгон ошол экөөнүн дагы түпкүлүндө жаткан ошол билим маселеге көбүрөөк басым э демек биз коомубузду билимдүү илимдүү кылган болсок жакырчылыктан дагы жана бөлү жаыдан кутулат экенбиз да жана ошондой эле аллах тааланын да пайгамбарыбызга биринчи түшкөн аяты да ошол экен да оку деп кудай таалам буйруптур оку мына ошол биринчи буйрукка биз амал кылган болсок ошондо жакшы болот дейин дегеним бул азыркы мезгилдердеги мезгилде ошол жоомарттарга берешен инсандарга билим тармагына көбүрөөк басым жасасаңыздар раматылык hmm. чубак ажы дагы акыркы баягы биздин жолугушуу өткөргөнүбүздө ошол азыркы мезгилде тилдинтилди тили менен айтканда стипендия маселесине айтып атып мен чубак качан болдум ошо беш жыл окугандан кийин үй бүлөлүк маселеден кыйналдым бала бакыраны баккандан кыйналдым анан ушу менен калып кетемби окуум жарым калды деп ошондой бир көйгөй менен жүргөн мезгилде биздин бир жараныбыз бир бир тууганыбыз анан менің ошол кылган иштеримди кыла турган иштеримди окуган эмнелеримди жакшы түшүнгөндөн кийин анан аркаман ошул нерсени айтты эй e, чубак сен мындан кийин канча кеткен болсо ошол эмнелерди мага айткын ошол эмнелер эмн чыгымдарды мен көтөрүп берейин деди анан дагы төрт жыл беш жыл окудум мына ошондо чубак чубак болду дейт айтайын деген нерсем демек билимге илимге эгер салым кошкон болсок бул биз үчүн келечек экен да султан абдул султан фатих баягы стамбулда ачкан улуу падышалардан султан фатих ошондо чоң окуу жайга келет экен дагы анан ошол жерде мугалимдерге кайрылат экен ушул жүздөгөн окуучулардын ошол талабалардын ичинен кудай таалам бирөөнү чыгарат бирөөнү чыгарат бирок токсон шығарад, тогузунун тамак ашыны кийим кечесине ошонун тарбиясын бергенге мажбурсуңар дейт бирок бирөө чыгат кимиси экенин билбейбиз дейт айтайын деген нерсе кудай таалам ушул үммөттү ушул коомду мындайча айтканда ошол билимге көбүрөөк үндөгөндү бизге буйруп атат биздин убактыбыз дагы атат аскарбек агай пайгамбар саллаллаху алейхи лмдын бир хадиси эсиме түшүп кетти да бейиш жоомарттардын мекени деген бир мааниде хадис бар эмеспи ушул хадиске бир түшүнүк берүү менен бүгүнкү баарлашуубузды жыйынтыктап берсеңиз кыяматта пайгамбарыбыз салху хадиси бар үч түрдүү коом келет биринчи мен бейишке биз киребиз биз киребиз деген ...oşunda kovmuyor ki dedik. Ondan hmm. Allah-u Teala atayı bir perişten civar ...al perişten gelip sizler kimsin eğer ise... ne dedik ki biz... ...Kudaycıoğlu'na cihat kılgan, el ciheti koruyan... ...oşunda insanlarız dedik. Hmm. Biz adamlar ışığı sık taşıyan... ...catkan mezgil, mezgilde biz... ...canımızda Kudaycıoğlu'na yani. kırışıp... ...el ciheti koruduk deşedik. Biz birinci girişiz gerekli. Biz birinci girişiz. Bu da çatkında bir iş ne için biz açarız dedik. Hmm. Degende bulmasaydı sizler kimlerden... ...üğredin öyleyse ağalımlardan dedik. Hmm. Anda, деп сактагыла деп анан баягылар кайтарып коет hmm. дей кейін екінші кімдерге кимдерге келет дейт ә, жомарттарға келет дейді жомарттар сілер десе біз құдай жолдо ошол маңдай терибиз тапқан ошол мал мүлкүбүздөн балким үй бүлөбүзгө жумшасак болот эле бирок ошол үй бүлөбүздүн тамагынан эмне кылып бөлүп ошол ә, муктаждарга ошол дин үйрөнөм дегендерге алла жолунда ошондо эмнелерди бердик дейт экен десе мәселені маселени сооптуу кімнен кимденук үйрөндүңөр десе аалымдардан дейт экен hmm. анда сілер дагы не адеп сақтағыла деп аларда да hmm. қод деп. дейт анан үшінші келеткен. келет екен келгенде аалымдар құдай жолында дин үйреніп, ошол өміріні дин жолында арнағандар бұлар келгенде анан бұлар сілер кайсы амалыңар дегенде биз ушинтип окудук өмүрүбүздү ошого жұмсадық дейді дегенде анан буларга берейин деген мезгилде баягы хадистинесинде маанисинде булар айтат экен эгерде биз ошол жоомарттар ошо жоомарттыгын кылбаганда берешендигин кылбаганда ошо мал мүлкүн бербегенде бул даражага жетпейт элек биз илим ала албайт элек биз илим ала албай элек даражага жетпейт элек дегенде анан биринчи кимге берилет экен жоомарттарга берилет экен жоомарттар бейишти ташат экен маалла урматтуу мусулман бир туугандар келиңиздер баарыбыз кудай тааладан ошол берекелүү рамазан айында жоомарттыкты кудай тааладан тилейли жана аскарбек агайыбыз айтып өткөндөй баардыгыбыздын табиятыбызда бир кайрымдуулук жоомарттык кылуу сезимибиз бар экен ушул сезимибизди ушул рамазан айында дагы жакшыраак ортого чыгарып эң негизгиси каалыс ниет менен кудай тааланын ыраазычылыгын көздөө менен ушул устаздарыбыздын аалымдарыбыздын бизге көрсөткөн багытында көп көп бир жакшы иштерге себепчи болуп калышты кудайдан тилейли дагы бир жолу туткан орозоңуздар кабыл болсун ушул рамазан айындагы ар бир аткарып аткан жакшы иштериңиздер жана анын катарындагы кайрымдуулук берешениңиздерди кудай таалам дайым кабыл кылып элибизде журтубузда берешендер көп болсун баарыбыз жакшылыктын жарчысы болууну кудайдан тилейли